Ключту, Кудай буюрса, биз под ПСО ушул 2025-жылы тапшырып беребиз деп пландап жатабыз. Кудай буюрса, биздин өзүбүздүн койгон планыбыз боюнча 2025-жылдын жаңы жылын өзүңөрдүн квартираңарда тососуңар деген үмүт менен иш алып барып жатабыз. Ал эми документим болсо, сиздерге техпаспортун мамлекеттен эксплуатация өткөзүп бергеним болсо, 2026-жылы, Кудай буюрса, өткөзүп беребиз деп иш план менен иштеп жатабыз. Ремонт иштери боюнча биз под ПСО деген договордо кайсыл нерселер бекитилген болсо, ошол иштерди толугу менен биз сиздерге жасап өткөзүп беребиз. Бул дворду жасап берүү, паркингди жасап берүү жана ошондой эле сырткы иштерин бүтүрүп, коммуникацияларын орнотуп, подъезддерин жасап, лифтин орнотуп берүү. Ал эми үйдүн ички ремонтун болсо, ар бир кардар өзүнүн жеке бюджетине, жеке талабына, проектисине жараша жасап алса болот. Биз ички отделка, жасалгалоо иштерин жасап бербейбиз.